Азыркы сиздерге аткара турган күнүн тарыхына кайрыла кетсек, илгери жоопкерчилик заманда жоопкерлер аттарына минип жортуулга бара жатканда, ошол жортуулдагы аттын секиргенин, аттын чуркаганын, ат үстүндө жоопкердин жаа тартканын биздин залкар комузчубуз Атой Огонбаев комуз күүсүнө салган экен. Бул күүнүн аталышы Саадак акты деп аталат. Анда эмесе сиздер үчүн аткарып берейин.